Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн күнүгө жекшемби, 2021-жыл, Сокулук мал базарындабыз. Числосу 13 июнь 2021 жыл. Кайрадан эле кайталайын, букалар жака келдик. Мына букалардын ценасын бир тартып өтүп кетейин, караңыздар. Ассалому алейкум, кимдики экен бул бука? 110 деп. Наркы сиздики, бересиздики жокпу? Жок, мына балдар. Бул 110 000. Ассалому алейкум, бука канча сурап атасыздар? 110. 110 000, а? 2 жаш го дейм, а? Кылган бука экен, 110 000 сом. Чоң, арыгыраак экен, бирок карма жемге байласа жакшы. 110 000. Алындыбы, сатылды? Канчага кетти экен, а? 110 000 сом. Мына уй сатылыптыр 110 000 сом. 8 айлык бооз, а? 8 айлык бооз. Муну саттыңызбы сиз? 110 000ге кетти дейт. 8 айлык бооз. Бул эмне порода экен бул эми? Голландский порода. Голландский. Ушул 110 000ге кетиптир. Жакшы. Могу бука кимдики? Канча сурап атасыз буга? Бул да 110, а? Сурап атам, сурап атам. Болуш канчадан болот эми? Базар баа бердиби, сурадыбы? Базар берди, 100 берди. 100гө бербедиңизби? Канча, 101 болобу, кандай? Өйдө болсо сүйлөшөбүз да. 100 000, 101 000 болсо болбойт, а? 100дөн өйдө, короче. Мына бугачы, мына? Буга бере элек ба? Бере элек, а? 110 000 сурапты, 100дөн өйдөгө берем дейт. Кана, кайсы жерде жүрүңүз? Кимдики булар? Канчаны сурап атасыздар? 105 000 сом. Симментал, экөө тең 105тенби? Мына 105 000 сомдон экен булар. Бала, не? Булар Канчаны аласың сен? Албайсың. Канчадан, брат? Канчадан? Канча баш? 9 баш. 9 баш. 75тен сурап тур даже. Мына бул Ала Тоо. Герефорд. Россиядан аралашып калыптыр. Герефорд. Герефорд, Ала Тоолор, а? Калгандар, а? Мына кызылда өзү 90 миңдик бука. Ушуну да кошуп беребиз. 75тен, а? 75тен 10 бука бар. Мындай болгон чоң букалар экен, 2-3 жаштар эле. Ушуларды да кошуп беребиз. 75тен. Мына булчу, бул ак сиздердики эмес, а бул, а? Жок, биздики эмес. Ушулар да. Бул средний вес канча болуп калат экен? Веси ушу 180 кило бар. 180. 180. 180 бар. Калгандары 150, 160тан. Эти ошондой чыгабы ошондо? Ошондой чыгат. Эки үчөө бар да, 180, төртөө бар. Төртөө, бешөө. Калгандары 150. 150-160 килограмм дейт. Мына айланып тартып коеюн да. Ого чейин могу экөө башка бар. 105тен сурап алат, могу 75тен сурап атыптыр булар. Герефорд кетти окшойт. Мына ушул букалар, достор. Азыр телефон номерин сурап калтырып кетем, ушуга чалсаңыздар болот. Ушундай болгон букалар арзан сурап аттым дейт. Мына. Телефон номер бериңиз эми. Я. Телефон. Телефон номерим? Булар канча экен? Буларды 75тен беребиз. 9 баш. Ооба. Айтыңыз. Мына чоңдорду да кошуп. Чоңдору. 9 баш. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10 баш экен, 10 баш. Даже 10 баш, а? Ооба, 75тен беребиз. Алган киши пайдасын Телефон көрсүн. номерди айтыңыз. Телефон 0557. 0557. 0557 26 08 72. 26 08 72. Каякта турат эми булар? Азамат деп жазып кой. Азамат. Бул Каякта турат? өзү фермада турат биздин. О, фермада. Сокулук ферма. Сокулук, час пиктен өткөндөн «Крепость» деген магазин бар, орустардыкы. Ошонун жанында. Ошонун Пионерский 43. Пионерский Фермага 43. бара берет. Фермага бара берет дейт. Жылан букаларды тартайын. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Канчадан сурап атасыздар бар? 57ден. 57, э? 1 жаштыктарбы же боло элекпи? 10 айлык. 10 айлык торпоктор. 57ден. Канча баш? Беш баш, э? Обычный эле өзүнүн жайлары, чуйский породалар. 55 миңден. Канчадан болот эми булар? Болор. 55. Анан түшпөйсүзбү? 53төн берип атышат. 55тен. 53төн берип атышат. Жакшы, ушундай болгон торпоктор мына 55тен, баары эркек. 500. 0500. 17 11 17. 17 11 17. Беловодский туурабы да? Беловодский да. Ушул номерге чалсаңыздар болот. Дагы бар дейт саткылык букалар. Ушундай болгон. Бул видео жалаң букалар тартайын, кийин кунажын уйларга дагы барабыз. О, семиз кимдики экен бул? Сиздердики эмеспи? 120 000 сом. Ушундай болгон бука, семиз, 120 000 сом. Мынакей. Так. О, букалар кимдики? Эч жок. Эси жок. Канчадан экен? Олар 90 миңден. 90дон. Мындай болгон букалар мына 90 000. Канча баш берди? Сегиз баш бар. Сегиз баш, э? 90дон сурап атыптыр байке. Кеми бар дейт. Сүйлөшөбүз. Канчадан кетти экен булар? Булар 85тен кетти ушундай. О, средний канча берет эт? Бул 250 кило берет. 250 килограмм берип калат, э? 80 миңден. Жок, бул кымбат, бул 110 деп атат. Бул 110 миң. Примерно 80, 250 килограмм эти бар мына. Канча баш берди? Үч, алты баш, 65тен дейт мына. Ушундай болгон букалар. Канчадан болот эми болуш? Болуш ошо точкасы ошо. Түшпөйсүзбү анан? 64, үч да болбойт, э? 64 400дөн бербей койду азыр. Ага. Базар кандай, слабыйбы, кандай өтүп атат? Өлүп калган? Өлүп калыптыр базар. 65 000 сом. Не деген ал? Базар аламы деген. Мына ушундай букалар 65тен. О, кимдики? Канчадан сурап атасыз? Сурап атасыз, а, сатып атасыз? Или алдыңызбы? Сурап атасыз. 90дон бересиз, а? Булар Герифордбу же Симменталбы? Герифорд. Ушундай породалар 95тен. Канчадан болот эми болуш? 90. Мына бул бука 72 миңге алынып тур мына. Мына жерде лимузин дейт. Тартып коеюнчу. Бул да 90 000 дейт. Чампайган бука экен. 90 000 сом. Жакшы пайда көрсөң, айтып кой кийин. Иншалла. Канчага кетти экен? 6 айдан кийин. Айтып кой. 76га мына симментал, э? 76 000. Тартып коеюнчу, ака. 76 миңге ушул бука кетти мына. 1 жашар. Арзан бука таап алдым. Круговой люксту. Именно вот канчада тады. Бул алымдуу мынабы? Калыс орто. Канча болду экен бул? 140 миң. Алымдуу же сатып атасыңар? 141 миң. Музоосу менен, а? Мынакей. 141 миңге алынып тур мына. Ой. Музоосу менен. Кимдики булар? Жок, мен тартпа ого. Ассалам алейкум. 110донбу? Канчадан? 115тен. 115 миң сомдон, э? Канча живой вес, канча эт берет булар, э? 500, 490, 500 эти бар дейт мына. 110 миң сом. Ушундай болгон букалар. Роликпи? Канча сурап атасыз буга? 160. 160 миң сом. Бул 2 жашпы, 3 жашпы? 2,5. 2,5 жаш, а? Канча чыгып калат эт, билесизби? 400. 400 килограмм берет, а? Средний. Канча болот эми, базар баа берди, сурадыбы? Болор 160. 160 болору дейт мына. Бул 150гө кетти да бул, а? Порода швиц. Швиц булар, ала тоо. Меники эмес? Ушул 150гө кетиптир ушул бука. Средний 400, 450, 500 аралыгы экен. Сиздики канча? Алдым. Канча калдыңыз? 150. Туура эле айтыпмын анда, 150 дедим азыр. Муну эткеби? Өзбекстанга кетет, а? Жакшы. 150 миң дейт. Алыныптыр. Кара деле жок экен. О, кара кимдики экен, кара? Ээси жок. О, кимдики, жигит? Билбейт экенмин. Сиздики байке? Канча сурап атасыз? 120? 120 миң сом экен. Арыгыраак экен, э? Кандай порода, швейцпи? Швейц дейт. Канча, 2 жашпы? Жаш. 2 жаш. 2 жаш болгон бука мына. 120 миң сом. Ушундай болгон. Достор, видео жакса лайк басып, суроолор болсо комментарийде калтырабыз. Каналга катталганды унутпаңыздар. Видеону аяктайын. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.